Саламатсыздарбы! Мен Хилола Якупжанова, Кыргыз Республикасынын Президентинин «Эл үмүтү» эл аралык стипендиясынын стипендиатымын. Азыркы учурда Корнелл университетинде мамлекеттик башкаруу боюнча магистратурада окуйм. Эмне үчүн мамлекеттик башкаруу? Корнелл университетинде мамлекеттик башкаруу жогорку деңгээлде окутулат. Мен алган билимим менен илимим менен кыргыз жеримди өнүгүп өсүшүнө салым кошкум келет. Жаштарга кандай кеңеш берет элем? Чет тилдерди үйрөнгүлөр, жогорку окуу жайларга тапшыргандан коркпогула. Кыргызстандын өнүгүп өсүшүнө салым кошууга чакырам. Келечек жаштардын колунда. Аягында өлкө башчысына ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бергенине, перспективдүү жаштарды колдогонуна терең ыраазычылык билдирем жана Билим берүү илим министрлигине терең ыраазычылык билдирем. Эл үмүтү, кыргыз элиме, кыргыз жериме кызмат.